Assalamu alaikum Kırgızstan. Qayradan biz tüz efirdebiz. Bizdi Maral FM'den, ошондой эле Maral FM'den Facebook баракчасынан, ошондой эле 24 TV'dan жана Nasat Media'nın Instagram'dan bizdi көрсөңүздөр болот урматтуу бир туугандар. Биздин tüz efirdeki telefon байланыш номерубуз 0312-68-06-06, ошондой эле WhatsApp менен кайрылуучулар үчүн 0552-68-06-06. Биз İmam Muhasibi'din Risalatul Mustarşidin аттуу китебинен окууну баштайбыз. Фахаказа факун. Sen mına oşulordoy bol deyit. Bul oşul Kudayga jakın bolgusu gelgen, Kudayga jakın bolgon oulia, Kudaydın dostu degen darajaga jetken adamdar day bol. Walimis leha ulai fashab mına oşundu adamdar menen şerik bol. Oşulor menen emne jakın bolup jür deyit urmattı bir tuğandar. Wali asarihim fattabi fatba Allah'ın izin eğerçi. Oşullar jürgen joldo jür, Allah'ın izin eğerçi. Ve bi ahlakihim fata'addab. Jana Allah'ın adep ahlakların özünü adep tut. Oşullar'ın adepinde adep, ahlakında ahlak tükütüge hareket kıl. Feha ulai el kenzül ma'mun. Bular deyit, şunday bir baylık, ken, jatkan ken deyit. Kanday ken, amanatka beken bolgun ken deyit. Antkene, köpçülük ken baylıktar, ken adamdarga ziyan bolut. Altın deyip, alıptın deyip, altında talaşkanda tınat bar bakırı. Oşol sıyaktu, janagıday ken baylıktardın köpçülügü köp adamga jakşılık alıp kele berbet. Birok, mına uşunday, Kudaydın dosu olgon adamdardı tab ala turgan bolsoң, anda oşolor dostut, oşolor sen üçün paydaluu ken baylık deyip. Bayeuhum bid dunya mağbunun. Mına uşunday dost kelip kalıp durup, uşunday adamdar menin dost bolu mümkünçülük bolup durup, alardı taştap durup dünyaya girip öte turgan bolsoң, anda sen ziyanga uçuradın deyit. Anda sen ziyanga uçuradın. Lau hassalel insanu dunya wafatahu suhbatu haulai fahuwa mağbunun mağduun fi rizahu bid dunya badalan anhum deyit. Eğer de bir adam dünyaya iyi olup durup, dünya mansap, birlik, baylık deyip oşu menin getu olup durup, mına uşunday Kudayga jakın bolgondordun dostuğunan alıstap kete turgan bolso, andı bul adamdar uşul dünyaya razı olup, ahiretin taştagandığı üçün bular aldanıp kalgan adamdar deyip aytılınat deyip. Ve humul uddatu fil bala. Мына ошондой Кудайдын досу болгон адамдар дейт. Алар балейлерди удда болот. Тагыр айтканда, алар сага оорчулук сыноо келген күндөрүңө даярчылык болот дейт. Башыңа кандай кыйын келсе, ошондон жеңил суурулуп кеткенге, ошондон оңой чыкканга, ар кандай сыноону жеңил тосуп алып, жеңил узатканга сага жардам бере тургандар мына ошол достор болот. Демек кыйын күн, карантин, карантин башыңа түшө турган күндөрдө сенин башыңа алар эмне даярчылык болуп берет. Ваттукату минал ахилла досторуңдун арасынан коркууга себеп болуучулар ошолор дейт. Ошол адамдар сенин досторуң бар. Бирөөлөр бийликке барганга, бирөөлөр байлыкка барганга, башка бирөөлөр уурулукка барганга, башка бирөөлөр десе, мына ушул достор сени Кудайдан коркууга, такыбалык кылууга үндөп дайыма шерик болуп жүргөндөр. Инифта карта агнаука, эгерде жарды болсоң байыткандар мына ушулар. Байыткан дегенде жан дүйнөңдү байытып, өзүңдө бар нерсеге канаат кылдырып, анан өзүңдүн жашооңдун бар экендигинин өзү чоң байлык экенин түшүндүрүп берип, анан ар бир кыйынчылыкты жеңил кабыл алганды үйрөткөн мына ушулар дейт. Жан дүйнөнүн байлыгы бардыгынан биринчи орунда турат. Чындыгында байлык, урматтуу бир тууганым, чыныгы бай ушул күндөрдө берген бай. Берген бай, берип жардам берген бай. Ал эми кээбир адамдар бар, тырышып аткандар булар бай эмес, балким ошол байлыктын кароочусу, байлыктын кулу деген сөз болот. Байлык адамдын колунда болсо байлык болот, ал эми жүрөгүндө болсо ал деген кордук болуп эсептелет. Ва ин дау робба лам янсаука. Алар Аллах Таалага дуа кылганда сени унутпаган адамдар. Кудайдын досторун дос кылсаң, алар дуа кылганда сени унутпай, сени дос кылган адамдар. Улаика хизбуллахи, ала инна хизбаллахи хумул муфлихун. Алар Алланын жамааты. Алар Кудайдын тарабын алгандар дейт. Кудайдын жамааты болгондор булар чындыгында кутулуучулар, азаптан, тозоктон кутулуучу адамдар мына ушулар деди. Ва алам. Васса Аллаху бил фахми qalbi ва qalbak. Билгинин. Çünük menen Kudayım senin jüreğindü, jana menin jüreğimdü genen kılgan bolsun. Ve anara bil ilmi sadri ve sadrak, jana ilim menen senin kökürüğündü, jana menin kökürüğümdü nurlandırgan bolsun.
وجمع باليقين همي وهمك جنا يقين ايقن ايمان ايشنيچ менен менин гамымды жана сенин гамыңды чогултган болсун. Адамдын гамы чачылып ар жака тарап кетсе, анда ибадат кыла албай калат, жакшы кыла албай калат. Эгерде бир адамдын көңүлү ток болуп турса, иш кылат. Демек, көңүлүбүздү якын менен ток кылсын деген сөз. Адам анан үйдө аялын урушуп аткан болсо, баласы атасын укпай аткан болсо, жумушуна тайрыгын бербей аткан болсо, айтор кыжаалачылык, кыжаалачылык болуп, ою чачылып кетсе, анда бул адамдан жакшы чыкпай калат. Демек, ойдун топтолушу, көңүлдүн топтолушун Кудай талам, якин менен топтоп берет. Кудайга якин болуп, таянарым Кудай, берерим Кудай, алар да Кудай, о Кудайым өзүңсүн деген якин, айкын ишеним болгон адамдын гана гамы топтолуп, ою чачырабай бир жерде болот. Инни важатту асла кулли балаин дахилин алал калби даруратан мин натаижил фузул дейт. Мен дейт, жүрөккө кирген балайлардын бардыгы кереги жок нерселердин келип чыгарын анык билдим дейт. Натайжил фудул деген урматтуу бир тууганым, бул эмне ашыкча нерселер. Адамга тиешеси жок болгон, пайдасы жок болгон нерселерден келип чыгат дейт. Өзүңө пайдасы жок сөздөрдөн, пайдасы жок иштерден, пайдасы жок достордон, динге кыртка пайдасы тийбеген, пайдасы жок дүйнө мүлктөн, ушуга окшогон нерселерден адамдын жүрөгүнө балея кирерин анык билдим дейт. Чындыгында имам Мухасиби туура айткан. Анткени имам Аль-Мухаддис الزاهد أبو سعيد أبو ابن الأعرابي أحمد بن محمد البصري الصوفي من دايدا ويتا ترمات برتوغانم التصوف كله ترك الفضول تصوفتن باردغ بول عشقشان نزل تشتو منن برد إغر دبر أدام عشقشان تشتو ألوسا بول أدام چنغ صوفي چنغ قدايدن دوسو بول ألويت عشقشان تشتو منن برد التصوف كله ترك الفضول عشقشا گريغ جوغ بيمان نزل تشتونن أوزو بول تصوفتن باردغ ديدي Дүнүйөдөн ашыкчасы, ошондой эле сүйлөгөндөн ашыкчасын тыштоо деген сөз. Вал маарифату куллуха алиатирафу бил жахли. Билүүнүн бардыгы, билимдин бардыгы бул билбестикти моюнга алуу менен болот. Билүүнүн бардыгы, билүүнүн бүтүндөй бардыгы бул билбестикти, жахилдикти моюнга алуу менен болот. والزخت كله أخذ ما لا بد منه. ألم التقوى لختجن من دسة؟ بول جريكتون دسين بارن ألو منن بولد. Намаздан керектүүсүн алыш керек, сүйлөгөндөн керектүүсүн алыш керек, уктагандан керектүүсүн алыш керек, жегенден керектүүсүн алыш керек, бул такваалык ушу менен болот. Керектүүсүн албай койгондо такваалык эмес, көр такваалыкка кирип кетет. Вал муамалату куллуха истималул аула фал аула. Ал эми мамиле кандай десе, өтө зарыл, андан кийин зарылды караш керек болот. Зарыл эмести биринчи карап, андан кийин зарылга келген болбойт, балким өтө зарыл, андан кийин зарылыраак, андан кийин зарыл, андан кийин анча зарыл эмес, айтор зарылдыкка жараша, өтө зарылы алдыга коюлуу менен мамиле ордуна келет деди. Вар риза куллуху таркул итираз. Ал эми ыраазылык деген мунун бардыгы бул Кудайдын тагдырына моюнсунбоону таштоо. Кудай тагдыры менен тамашалашпоо, ошол тагдырга каршы сүйлөбө деген сөз. Макамука хайсу ахамака Аллах. Кудайым берген орун, ал сага берген орун, сенин ордуң мына ошол Кудайым берген орун дейт. Кудайдын тагдырына каршы болбостон, ага терс аяк сүйлөбөстөн, ага каршы сүйлөбөстөн моюнсунуу, ушунда ыраазылык турат. Адам качан өзүнө, жашоосуна ыраазы болот, эгерде Кудайым бергенге ыраазы болгон учурда, ага моюнсунган учурда. Вал афияту куллуха сукуту такаллуфи била такаллуфин. Ошондой эле афият саламатчылыктын бардыгы бул жасалмалуулукту кандайдыр бир нерсени далилдөө үчүн кыйналууну жөнөкөй таштоо менен болот дейт. Адамдарга бай көрүнөйүн деп, кыйын көрүнөйүн деп, үйлөрдү көрсөтөйүн деп, товарман, акчасы бар, пулдар, ушундай бир кыйын адам болуп көрүнгүсү келип өзүн кыйнагандар бар. Өзү араң нан табат, бирок деген машинеси чоң машина айдап, ошого деген бензин куюп кыйналат, бирок адамдарга машинеси менен бай көрүнгүсү келет. А бирок башка бирөө акылдуу көрүнгүсү келет. Акылы жок, акылдуу көрүнгүсү келет. Башка бирөө илимдүү көрүнгүсү келет. Башка бирөө такыва көрүнгүсү келет. Дагы башка бирөө дагы бир нерсе болуп көрүнгүсү келет. Такаллуф. Шунун бардыгы жасалмалуулук, бир нерсени далилдегиси анын кереги жок. Ошонун бардыгын оңой эле таштап коюу, мына ушунда афият, саламатчылык. Айрыкча мына 20 жылдык дегенде кыргыздар өлүп эле калабыз. Бирөөнүн бир нерсесин сурап, шакегин сурап, сөйкөн сурап, кыздар барса, машинесин, костюмун сурап, балдар барат. Ошентип толтуруп, бардыгы бирин бири таң калдыргысы келип, кайрылтасыз кайтып мурдагы эле
туулдун калдың балага турмушуң эшеге араба деп мурда эле ошол менен кете бере турган болуп калат. وَأَصْلُ ذَٰلِكَ الدُّخُولُ فِي الدُّنْيَا بِالْجَهْلِ Әлем ошол ашықча нерселерге кирип кетүүнүн негизи бул дүнүйөгө билимсиздик менен, жахилдик менен, наданчылык менен кирип кетүү деген сөз болот. Наданчылык менен кирип кетүү деген эмне десе, урматтуу бир туугандар, бул адамдар ишке киргенде соода болобу, өнөр болобу, же болбосо дыйканчылык болобу, өндүрүш болобу, шариятка кеңешпестен, шариаттан уруксат сурабастан алар ишке кирип кетишет. Ошентип отуруп булардан шариятка каршы келген, акыйкатка туура келбеген арам жол менен тыйындар пайда болот. Андан кийин ошол арам жол менен табылган тыйындар адам адеп ахлагын, амалдарын бузат. Анткени айтышкан: "Иза акалтал харама асайта Аллаха шиита ау абайт". Эгерде арам оокат жеп аткан болсоң, кааласаң каалабасаң Кудайга күнөө кылган болдуң. "Ва иза акалтал халала атаата Аллаха шиита ау абайт". Эгерде адал оокат жеп аткан болсоң, кааласаң каалабасаң Кудай Таалама итаат кылган болдуң дейт. Хафиз ибн Раджаб аль-Ханбали өзүнүн Жамиул Улум валь-Хикам деген китебине берген 40 хадис чарыгында айтат: "Ва алам أن كثرة وقوع الحوادث المخالفة التي لا أصل لها في الكتاب والسنة إنما هو من ترك الاشتغال بامتثال أوامر الله ورسوله واجتناب نواهي الله ورسوله. Эми карап көрсөк, азыркы учурда адамдардын көптөгөн каршы келүүлөргө, динге туура келбеген, акыйкатка туура келбеген, адилеттүүлүккө туура келбеген жаман нерселерге, коррупцияга, ар кандай бир мындай монополия кылып алганга кээ бир жеке адамдар мамлекеттин байлыктарын же башка бир нерсе ушуга окшогондордун бардыгы каяка Аллах тааланын буйругун, пайгамбардын буйругун аткарбай койгондон жана тыюулардан алыстабай койгондон келип чыгып турат дейт. Эгерде кимде ким амал кылгысы келсе, киргенде мурда сураш керек. Азыр Кудайга шүгүр, кээ бир адамдар келип, ушундай иш баштайын дедим, ушундай соода баштайын дедим, ушул кандай болуп сурайт, сураганда сүйүнөсүн, альхамдулилла, мына чыныгы ислам, ислам өмөмөсү деп. Чыныгы мусулманчылык ишти баштардан мурда сурайт. Анан иште банкрот болуп калып, башка болуп кийин келгенден кийин, аттиң ай кандай болду экен деп сурайт, аны оңдоштун өзү кыйын болуп калат, аны эмне токтотуштун өзү кыйын болуп калат, ал ишке кирбей эле кой деген гана сөз менен чектеле турган болуп каласын. Демек, урматтуу бир тууганда, дүнүйө ишке киргенде пул тапканга, акча тапканга, ырыск тапканга келгенде, ырыск тапканга келген адамдар наданчылык менен, жахилдик менен ошону өкүн билбей туруп кирип кетет. Ошондон жанагыдай өзүнө тиешеси болгон нерселерге аралашуу келип чыгат. Экинчиси ванисянул маади бадал илим, билгенден кийин бара турган жерди эстен чыгарып коюу. Билебиз өлгөндөн кийин жашоо бар экенин, сурак бар экенин, ошону билип туруп, билгенден кийин унутуп кое турган болсок, адам ошону менен өзүнө тиешеси жок болгон сөздөргө, иштерге кирип кетет. Жаман нерселерди көрүү, угуу, ушуга окшогон жаман нерселер аралашып кетүүнүн бардыгы ошол унутта калтыруу менен болот. وَالنَّجَاةُ مِنْ ذَلِكَ تَرْكُ كُلِّ مَجْهُولٍ فِي الْوَرَاءِ Мына ошол нерседен ашыкча нерселерди таштоодон кутулуу дейт. Бул эмне? Ар бир мажхул, белгисиз нерседен сактануудан болот дейт. Өкүмүн билбейсиң сен, адалбы арамбы? Ошол убакта ташташың керек. Азыр бизде адалбы арамбы десе, адал болуп чыктым алып бар экен деп дароо ошого кирип кетебиз. Бирок Абу Ханифа андай кылган эмес эле. Азирети имам Абу Ханифа, урматтуу бир туугандар, Ибн Аллама Ибн Хажар Аль-Хайтами айтат: "Хайратул хисан фи манакибил имам Аби Ханифата Нуъман" деген китебинде 43-чү бетте айтат дейт. Абу Ханифа күндөрдүн бир күнүндө өзүнүн шеригине бул адам соодагер болгон, кездеме саткан, анан бир кездеме жиберип материал. Ошонун ичинде бир айып бар экенин айтып, ушул айыпты айтып туруп, ошого жараша баасын кемитип бер деп айткан болот. Кечинде Абу Ханифа келсе, жанагы шериги айыбы бар товарды унутуп калып, ошол менен сатып жиберген баасын кемитпестен, Абу Ханифа кыжаалат болуп, ошол кездемеден түшкөн бардык тыйындын бардыгын эмне урматтуу бир туугандар ошол садакага берип жиберген. Бул эмне? 30 000 дирхам болгон. Көрдүңүзбү? Өзү жанагы кездемени алган пайдасы 30 000 дирхам болгон, ошонун бардыгын болбосо балким 2 000 3 000 дирхамды садака жиберсе болмок, жок анткени жок. Анткени күмөн болуп калды, кайсыл жерден арам кирип кетпесин деп Абу Ханифа ошол күнкү ошол кездемеден түшкөн пайданы дагы, капиталдын өзүн дагы садака берип жиберип, жанагы шеригин иштен бөлүп, болду эми сен иштеше албайм, сен унутуп кала турбайсыңбы деген ишти кылды деп, урматтуу бир тууганым. Мына ошол жанагыдай бир мажхул, белгисиз болгон нерседе кирүүдөн сактануу Абу Ханифанын мисалында.
Андан сырткары урматтуу бир туугандар, илгерки өткөн замандардан Шамсуддин Мухаммад ибн Абдуррахим ал-Махтиси ал-Ханбали ал-Ханбали ад-Димашки бул чоң имам, фақих, мухаддис болгон, чоң тақвалардан болгон. Анан ошол адам күндөрдүн бир күнүндө Салихия деген жерден тоонун түбүнөн мындай бир чуңкур казып атып, аял өкү, аял кемпир жардам берип аткан экен. Анан жанагыдай мындай бир кумура таба толтура алтын көмүлгөн. Анан кемпир мен аушка көрөт да, анан кийин жанагы аушка аалым айтат: "Инна лиллахи ва инна илейхи ражиун". Адам өлүгүн айтыла турган дуа. Биз Кудайга таандыкпыз жана биз Кудайга кайтып барабыз деген дуаны айтат. Анткени ушул табылган акча буга фитна сыноо болуп калышы мүмкүн деп, анан ойлонуп отуруп кайра кемпирине айтып, кемпир кел ушуну жабайлы дагы, ушуну биз көрбөгөндөй болойлук. Балким бул бизге тиешелүү эмес, чындап бизге тиешелүү эмес. Балким адал болуп калышы мүмкүн, балким изилдеп барып көрсө башка кылса. Бирок муну бирөө көмүп, андан кийин ошол тарыхына калтырып, анан бир күн болбосо бир күн неберелери келип алып кетиши мүмкүн. Кой кемпир, ушуну сен эч кимге айтпайын да айтпайын деп кайра ордуна көмүп, анан тоонун башка бир тарабынан өздөрүн ылайык үңкүрдү казып, башка бир кой баккысы келген, эмне кылгысы келген, айтор ушундай кылган. Азыркы учурда окуп атканда мен өзүм же башка бирөө мен билгендерден ушинтип алтын казып алса эмне кылат болду экен деген суроону берип туруп, анан ойлонгондон уярып кетип китеп жатканга, урматтуу бир туугандар, шашылдым. Демек чыныгы такыбадан ушундан кутулгусу келген адам күмөндүү болуп калган нерселерге таптакыр кирбейт. وأخذ كل معلوم في اليقين. Адалдыгы якын, анык, айкын болгонду кармануу алуу, урматтуу бир тууганым. Анык, ачык болуп белгилүү болсо ошону карманыш керек, күмөн болсо андан алыс болуш керек. Ошондо гана адам өзүнүн ордуна келет. Адам кайсы бир нерсе күмөндөнүп калып, ошол нерсеге маани бербей койбош керек, акылга шылтап койбош керек. Колдон келишинче, урматтуу бир туугандар, эмне шариаттын жетегинде жүргөнгө аракет кылуу керек болуп эсептелет дейт. Оважатту фасадал калби фасадад дин. Ошондой эле жүрөктүн бузулуусунан адамдын дини бузула тургандыгын мен билдим дейт. Важатту фасадал калби фасадад дини ала тара лиқаули расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллам ала ва инна фил жасади музгатан иза салахат салахал жасаду куллуху ва иза фасадат фасадал жасаду куллуху ала ва хиял калбу. Пайгамбарыбыз Мухаммад Хабиб Мустафа саллаллаху алейхи ва салламдын айткан сөзүн карабайсыңбы дейт. Пайгамбар алейхиссалам айтты: "Билгиле, ала, ой билгиле. Ва инна фил жасади музгатан", денеде бир үзүм эт бар, бир тиштем эт бар. Эгер ошол үзүм эт оңолдолсо дейт, анда дененин бардыгы оңдолот. Эгер бир үзүм ошол эт бузулса, анда дененин бардыгы бузулат. Бул эмне жүрөк деди. Бул жерде дене дегенден мурат максат бул дин деген сөз. Адамдын жүрөгү бузулса, ыйманы бузулса, дини бузулат деген маани. Дин оңоло турган болсо, адамдын бардык мүчөлөрү оңдолуп, урматтуу бир туугандар, эмне кете берет. Чындыгын урматтуу бир туугандар, адамдын акылы өтө зарыл жана акыл динди ээрчиш керек болот. Азирети имам Ар-Рагиб Ал-Асбахани өзүнүн Аз-Зари'ату иля макарими шари'а деген китебинде жана Тафсилун нашатейни ва тахсилу саадати деген китебинде акыл менен шариаттын абалы туурасында мындай керемет сөздөрдү айтат: "Инна шар'а саисун ва лакла таби'ун". Албетте шариат бул башкаруучу, акыл аны ээрчүүчү болот. Ва шар'у каблал акыл, шариат акылдан, дин акылдан мурда турат. Ва лакулу фи хажатин даима илля шар'и, акыл даима динге муктаж болот. Фа шар'ияту тажри мажлал агзияти ал хафизати лиссихха. Шар'и илимдер, шар'и дин бул адамдын ден соолугу үчүн керек болгон тамак өкүмүндө, вал макулату тажри мажлал адвиятил жалибати лиссихха. Ал эми акылис бул адамдын ден соолугу үчүн керек болгон дары өкүмүндө. Ва шар'у вал акл тауаман, акыл менен шариат бул экөө эгиз бир тууган. Юкаммилу ахадухума ал ахару, бири бирин толуктайт. Вал истигна ахали ахадихима ан ас-сани, бири экинчисинен алыста кетпейт, ага муктаж болбой калбайт. Акылы жок шариат, шариат жок акыл бул дайыма чолокпойдон тура берет. Ва байнахум индимажун ва лейса байнахума танафурун фаюхтажу иля тауфихи байнахума, экөөнүн ортосунда кошулуу, экөөнүн ортосунда ынтымакка келүү бар. Экөөнүн ортосунда эки жак качып кет деген нерсе жок. Шариатыбыз акыл дайыма эмне шайкеш келип туруш керек болот. Шариатка негизделбеген, динге негизделбеген, акыйкатка негизделбеген акыл
Кээде айнып деле калышы толуктурду, мүмкүн урматтуу бир тууганым. Кудай таалам бардыгыбызга жакшылык берсин, оомат берсин, акылыбызды шариятка ээрчитип, акыл менен дин менен жашаганы Кудай таалам бардыгыбызга насип кылган болсун деп тилек дуа кылабыз. Эми урматтуу бир туугандар, өзүбүздүн түз эфирге келебиз. Биздин байланыш номурларыбыз 0312 68 06 06 жана WhatsApp номурубуз 0552 68 06 06.